Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы жана Кыргызстан ислам университети «Китеп билим, китеп тарых, китеп нур» аттуу республикалык китеп окуу конкурсун жарыялайт. Конкурс төрт китеп боюнча үч багытта өткөрүлөт. Биринчи – «Сынган кылыч жана адам адеби». Экинчи – «Бакыттын үрөнү жана адам адеби». Үчүнчү – «Сахабалар салган чыйыр жол жана адам адеби». Конкурска катышуу үчүн үч багыттын бирин тандап катталасыз. Катталуу 2025-жылдын 1-апрелине чейин уланат. 2025-жылдын 12-апрелинде жалпы республика боюнча оффлайн түрүндө сынак болот. Баарынан кызыгы, ар бир багыт боюнча баш байгеге бирден Kia K5 автоунаасы коюлган. Мындан сырткары, ар бир багыт боюнча биринчи орундан 13-орунга чейин 13 жеңүүчүгө умра сапарына жолдомо жана башка көптөгөн кызыктыруучу белектер бар. Эзели мындай болбогон, мындайды эч ким көрбөгөн. Бир келген мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыз. Азыр катталып, азыр окуңуз. Жеңиш сиздики болот. Сурап билүү үчүн 0777 714 700, 0700 714 700, 0553 714 700. Китеп окуп, билбегениң билип ал, байге утуп, К5ти минип ал.